Өлкө аймагына аткезчилик жол менен алынып келинген тиричилик буюмдары кармалды. Бажы кызматкерлер тарабынан Баткен облусунун Кадамжа районундагы Көктала көзөмөл пунктунда Volvo үлгүсүндөгү унаат токтотулган. Текшерүү учурунда Өзбекстандан мыйзамсыз ташылып келе жаткан ар кандай тиричилик буюмдары, тагырагы шыпыргы, чоюн казан жана идиш аяктар табылган. Кармалган товардын жалпы наркы 4 миллион сомду түздү. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, мыйзамга ылайык сотко чейинки өндүрүш иштери жүргүзүлүүдө.